de kandidatlar kesipti gönlümdörün tastık taşar. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин 2024 жылдын 10 майындагы жумушчу кесиптердин жөндөмүн тастыктоочу валидация өткөрүү туурасындагы буйругунун негизинде Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад коллежинин алдыңкы тажрыйба борборунун окуу өндүрүштүк комплексинде 4-чү разряддагы автомобилдерди оңдоочу слесар кесиби боюнча өлкө ичинде жана өлкөдөн сырткары иштөө үчүн сертификат алууга сынак валидация өттү. Жалал Абад коллежи алдыңкы тажрыйба борбору катары реестрдеги көрсөтүлгөн жумушчу кесиптерге валидация өткөрүү базасы катары саналат. Белгилеп кетели, Жалал Абад облусу боюнча тиешелүү адистик билими жок, бирок иштөө жөндөмү бар жарандарга эл аралык деңгээлдеги сертификатты берүү жагы алгачкы ирет өтүүдө. 28 жумушчу кесиптер бул эмгек министрлигинин реестринде катталган. Бүгүнкү күндө 10 кесипти камтып отурабыз. Ушул 8 алдыңкы тажрыйба борборлорунун баалуу аянтчаларында. Эми Кудайым каласа ушул мынакей июль, август айларында дагы, июлдун аягында, августтун ай ичинде ушул 28 кесипти толук лицейлердин базасында дагы камтыйбыз деген планда турабыз. Мен азыр замена Шарыф Хапор. Алгачкы түшүндүрүү иштеринен кийин 4-чү разряддагы автоунааларын оңдоочу адистик үчүн сертификат алууга буга чейин кесипти күбөлүгү тастыкталбаган 20 талапкер катышты. Алардын катарында Мирланбек Рыспаев бар. Ал 30 жылдан ашуун автослесар болуп иштегендигин, бирок адистигин күбөлөндүргөн сертификаты болбогондуктан чет жактарга барып иштөө кыйынга турарын белгиледи. Жаш маалыман бери техникада өскөм. Ушул техниканы деп жүрүп жанагы окууга деле колум тийбеди болуш керек. Анан бүгүн угуп калып бул жерге келип бул сертификатты уктук дагы көңүл бурсак 3 тилде болот экен, международный. Демек бул Европага да барып иштесе болот. Биз мына миграция менен Россия тармагында көп жүрөбүз. Бул жерде да иштеп ишти билебиз, ошолор менен бирдей эле жана ушул документтин жоктугунун айынан бир болбогон эмелерди калып калып атабыз да жанагы. Анан бул Азия өндүрүш банкы ушундай кылып спонсируют этип берип атат дегенди угуп келип аябай кубанычтабыз азыр. Эгер бул диплом тийип калса бизге деген өтө жеңилдик болот. Россиядабы, Европадабы, бизге жаккан жери бул 3 тилде болот экен, анча мынча дипломдон күчтүүрөөк. Автоуна оңдоочу усталар алган билеттерине жараша атайын алынып келинген унаалардын бузулган тетиктерин оңдоп, ошондой эле баалоо комиссиясынын мүчөлөрүнүн берген суроолоруна билеттер аркылуу жооп беришти. Бүт өзүнүн жолу менен, жол жоосу менен бүт иштерди аткарып жатышат. Мына азыркы ушул биздин тапшырып аткан сертификатка тапшырып аткан усталардын ичинде бул билбей калгандар азырынча жолуккан жок. Бардыгы өз ишин так аткарып атышат, өзүнүн жогорку деңгээлде биле тургандыктарын баары тастады. Мен ойлойм, буларга уста катары, булар жеткилең уста болсо дагы ушуну тастаган документ чынын айтканда жок экен. Эми азыр ушуларга ушул устачылыгын көлөндүргөн азыр мына сертификат берилген турат. Ушул ишти аткарып аткандардын бардыгы ушул сертификатка татыктуу экен. Канчанчы? 9. Бул күндөгү иш-чара Азия өнүктүрүү банкынын секторду өнүктүрүү программасынын инклюзивдик окутуу үчүн көндүмдөр долбоорунун колдоосунда өттү. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Ахматов, Жалал Абад шаары.